Көптү күрсө көл болот дегендей, кыргыз эли чоң салтанаттарды бир түндүктөй бириге калып өткөрүп келет. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын ийгиликтүү өткөрүүгө дагы демөөрчүлүк кылуу ниеттерин билдиргендердин саны арбын. Алардын арасында ар тараптуу колдоо көрсөткөндөрү да бар. Ири иш-чараны өткөрүүгө дем берген демөөрчүлөр тууралуу кабарчыбыз Нургүл Жумабекованын материалы. Көчмөндөр оюндарын өткөрүүгө демөөрчүлүк кылуу ниетин 70'ten ашык компания билдирген. Өлкө намысы үчүн демөөрчүлөр кол буттан алып колдоо көрсөтүүдө. Көчмөндөр оюндарын уюштуруу катчылыгы учурда демөөрчүлөрдүн ар бири менен тыгыз байланыштуу иш алып барып жатат. Градация дагы бар. Ар бир спонсорго бул генералдык спонсорлор, анан спонсорлор жана өз үстүн ушу өнөктөштөрүбүз дагы бар. Анын арасында медиа өнөктөштөр дагы бар. Анан ушунун баардыгын эсептеп биз баягы чечимге келгенде дагы бул багыт болбосо дүйнө жүзүндө чоң-чоң иш-чаралар ийгиликке жетпей калат деген негиз болгон. Анан ошондуктан биз бүгүнкү күн ушу демирчилер менен ар бири менен ушу тыгыз катнашта ар кайсы багытта биз иш алып барып атабыз. Ар бир демирчи өзүнүн салымын кошойлу деп ушу жардамдарын өзлөрүн сунуштап атышат. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын расмий демөөрчүлөрүнүн бири Газпром Кыргызстан компаниясы. Ишкананын колдоосу менен Ысык Көлдө дене тарбиясын жана ден соолукту чыңдоочу комплекс курулуп жатат. Газпром Детян деген социалдык программа иштеп атат Кыргыз Республикасында. Ошол республикасынын ошол программанын рамкасында Чолпон Атада абдан мындай эң чоң спортивный спорт комплексы курулуп жатат. Ошол спорт комплекстин базасында дүйнөлүк көчмөн оюндарынын кээ бир оюндары өткөрүлөт. Андан тышкары ошол комплексте оюндар өткөндөн кийин ошо көчмөн цивилизациянын центри курулмак болду да. Чоң саамалыкка колдоо көрсөткөндөрдүн арасында чоң да чакан да ишканалар бар. Айрымдары пайдалуу шартта көмөк көрсөтүүдө, көбү жарнамага муктаж. Ошондуктан ири иш-чарага кол кабыш кылгандар экинчи жагы өз компанияларындагы жарнамалайт. В этой стране мы в первую очередь должны дать это. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары туризмди өнүктүрө турган чоң иш-чара. Себеби биздин чет өлкөлөрдөгү тааныштарыбыздан өйдө келгени турат. Мындан көл аймагынын миңдеген жашоочусу түз жана кыйыр түрдө пайда табат. Биз иш-чараны жайылтуу жагынан жардам берип жатсак, экинчи бир жагынан жарнамабыз чыгып, өзүбүздү таанытып жатабыз. Кыргызстан экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүү менен көчмөн элдин көөнө маданиятын дүйнөгө таанытат. Ата бабадан келе жаткан мурас менен тарыхты жайылта турган эл аралык иш-чаранын башталышына саналуу гана убакыт калды. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.